алдық. Эми мойнуна шарф токуганды көрсөтүп берейин. Мисалы сиз жөнөкөй воздушный петля набирать этесиз, где-то примерно 10 сантиметр деп көрөлүчү. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Кичинекей болуп калат экен. Демек биз дагы чоңойтобуз. 9, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Воздушный петля набирать этип алдык. Жарайт. Эми жогорулап болчу воздушный петля подъема. Аркага ПСН деген узор менен токуйбуз. Полустолбик с накидом. Мынакей. Бул 3 жипти чогуу токуганыбыз полустолбик с накидом деп аталат. Жамынчылуу жарым мамыча кыргызча. Ушундай кылып катардын аягына чейин полустолбики с накидом. ПСН. Бир жамынча кылабыз дагы. Воздушный петлянын бир илмегинен жеп алып туруп, үчөөнү бир өткүзүп алганыбыз. Ошол узордун аты. Ушундай кылып катардын акырына чейин токуйбуз. Азыр мен катардын аягына чейин келдим. Эми бул жерде жипти кесип алабыз дагы. Акырында калган бул эки жипти бириктирип, жакшылап байлап, кайрадан аркага ичине мындай кылып киргизип, бекитип, баарын мындай кылып киргизип катып алгандан кийин мындай кылып байлап коебуз. Кааласаңыз башка түстө дагы токуп койсоңуз болот. Кааласаңыз өзүңүз каалагандай узунураак шарф кылыңыз. Мынакей. Ошол менен болгонуңуз үчүн рахмат. Сиздерге да ийгилик.